Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 декабрь 2024 жыл. Мен сиздерге Черемушкада жайгашкан, сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу информация бермекчимин. Бул домдо, туугандар, таза суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, техпаспорттору деле берилген. Анан бул беш кабаттуу дом, туугандар, 2013 жылы курулган, индивидуальный проект. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Черемушкада жайгашкан областной роддомду билесиздер, а мына ушул роддом болуп калат. Ошонун эле каптал тарабында ушул домду көрө аласыздар. Индивидуальный проект. Анан могул жакта дагы беш кабаттуу дом бар, көрүп атасыздар. А домдун алды деле негизинен кең эле. Адреси болсо Байтемиров 1А. Сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, биринчи кабатта. Мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эки бөлмөлүү, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Анан эки балкону бар, туугандар. Жалпы аянты 66 квадрат метр. Анан суу, свет, природный газ, отопление баардыгы бар. 2013 жылы бүткөрүлгөн жаңы домдордун бири, индивидуальный проект мындай айтканда. Анан, туугандар, киргениңиздерде мына квартирага могул жактан киресиздер да, ажатканасы, бул жакта болсо кухнясы, могул жак болсо зал, так, могул жакта болсо спальный, анан отдельно душ могул тарапта болуп калат. Жалпы аянты эки бөлмөлүү квартира 66 квадрат метр. Ылдый тарабы ламинат, таптаза болуп турат, дубалдары обой, потолоктору дагы таптаза, сонун экен. Анан сатып аткан себеби, ээсине акча керек болуп атат экен, башка жака көчүп атат экен, ошол себептен сатып атам деп мага маалымат берди. Мына чугунный батарейкалар, стояктары деле мына байкап атасыздарбы, жаңыланган, жанагындай пластик алмаштырып коюптур. Так, бул ошондо зал, конок бөлмөсү. Анан могул жакта биринчи балкону, айнек терезелери пластик, темир тосмо менен. Бул жактан домдун алды көрүнүп турат, туугандар. Так, жакшы, лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга ушул видеонун ссылкасын жиберип коюңуздар, балким ушундай сатылуучу эки бөлмөлүү квартира издеп жүргөндөр. Эми жүрүңүздөр, мына родительскийди көргөзүп берейин. Буюм тайымдарды көрүп атасыздар, келишим түрдө дейт, келишип калсаңыздар, калтырып деле кете берет экен. Отоплениянын батарейкалары бар, стояктар жаңы, ремонттору деле сонун, мындай орто жакшы, туугандар. Анан бул жакта экинчи балкону, балкон деле кеңири. Анан могул жагы поля болуп калат экен. Жакшы да, айтсаңыздар, тынч природный жер болуп калат, эки балкондуу. Так, техпаспорту бар, 2013 жылы бүткөн дейт, ошондо индивидуальный проект болуп калат. Могул жагы ваннасы, полудубалы кафель, негизи көрүнүшү жакшы. Так, эми стиралканын местосы экен. Анан квартирага кирип эле сиздер оңго бурулсаңыздар, бул жакта ажатканасы, раковина бар, экранда жазылган, сиздерге ыңгай болсун деп. Так, бул кухня, туугандар. Эми мына гарнитурларды, дивандарды калтырса керек, эми сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Кухнясы кеңири экен. Эми жаңы дом, природный газ, мына газ бар деп көргөзүп койбосо, көбү ишенбейт. Отопление бар, айнек терезелери пластик, баардыгы жакшы. Ушундай техпаспорту бар, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем, иним, деп айтты. Ушундай, бул жагы көрдүңүздөр, кухнясы. Эми баасын айтайын. Квадрат метри 66, баасы 54 000 долларга бааланды. Анан кеми бар. Балким, 52ге берет, балким, 50 000 долларга берет. Эми ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик.